Бир эки жолу бияка көчүп түшөт, кайтып ордуна коюп коесуңар. Дагы көчөт, кайтып ордуна коюп коесуңар. Болбойт да, бул уят эми, мына шаардын центри болсо. Полный набережный сыяктуу кылып, эл келип, моундай өтүп, суунун бою менен, тротуар менен перилага жөлөнүп, суу менен сүйлөшүп. Алты адам иштейт. 50гө 50 кылып. Так, эме, сүйлөшкүлөчү, оңдоп коелу, макулбу? И могулардын баарын алып туруп, современный, сонун сонун бактарды тигип коюш керек. Мындай эме, акация бар го, заказ кылып коелу. Тазалап коюш керек охранный зона, макул? Иә. 10 метр охранный зонасын дагы тазалайбыз. Ооба. Все, давайте, иштегиле, балдар, иштегиле, уят бул. Порядок наводить этишибиз керек да, могул жердичи. Ушул жер курулганына 70 жыл болду. 70 жылдан бери эч кандай өзгөрүү болгон жок. Эми азыр могу теплотрассада могулар, э? Иә. Так, могу теплотрасса, могу суу, э? Ушулар, иә. Газ, э? Могу теплотрассаны мына жолдун ортосу менен алып кетип, так, мына газды дагы кандай кылабыз? Мына тротуар менен алып кетебизби? Алып кетип туруп, ушунун баардыгы монучу эметиш керек да, порядок кылышыбыз керек. Набережный сыяктуу кылып, ким архитектор, набережный сыяктуу кылып туруп, могуну бүт могу бактарды алып туруп, могуну до конца могу подпорный стена менен бир аз көтөрүп, могунучу жана тротуар кылып коюш керек да, перила кылыпчы. Полный набережный сыяктуу кылып, эл келип, моундай өтүп, суунун бою менен, тротуар менен перилага жөлөнүп, суу менен сүйлөшүп, анан азыр нары жагында көрөбүз, мындай өткөн жерлер бар, өтмөктөрчү. Ошону бир аз кеңейтип туруп, скамейка коюп, мындай сүйлөшүп отуруга турган кылып, зона отдыха сыяктуу кылыпчы. Көрдүңөрбү, мына? Мына карачы, мына. Кандай экенин, тетияка чейин кара, сонун мына. Мына. Мына эки бети набережный болуп кетиш керек да, эме, Рысбек. Милан Казбаевич, көрдүңүзбү? Мына бактарды ушу проектин даярдайлыкчы. Макулбу? Бир сыйра жеринен келип, мына теплотрассаны алабыз и эметип. Керек болсо, кичине жолду кеңейтсек деле болот. Эми карайсыңар. Бул жерде эки вариант, балдар. Биринчи вариант — набережный кылып, для пешеходов кылыш керек. Экинчи вариант — жолду кеңейтип коюш керек. Жол тар да. Могу жол постоянно пробка, тетиги налоговыйдын асты постоянно пробка. Ушу эки вариантты иштейлик, макулбу? Биринчиси — набережный кылып, эл дем ала турган кылалы. Экинчи варианты — жолду кеңейтип, расширение. Макулбу? Ушу эки вариантты эметели. Мына, жигиттер, кара, могул жер совсем бардак да, мына карачы. Могул жер ушу тетиги менен экөө бирдей курулган да, 70 жыл болду. Эчтеме өзгөргөн жок. Ушу биздин бала кезде ушундай болчу, эчтеме өзгөргөн жок. Так, ушуну, Милан Казбаевич, сиз архитектор. Так, могу арчалар баары эскирип бүттү. Арчалардын баарын алып, башка современный бактар дегебиз. Анан могулардын баарын алып, могу блоктор коюлган да. Блоктордун баарын алып туруп, бул жака эме кылыш керек. Подпорный стена куюп, до конца. До конца, до Шамшиева. Ооба. Шамшиевке чейин подпорка куюп туруп, менен полностью мрамор таш менен каптап коюш керек. Шикарный болот. И могулардын баарын алып туруп, современный, сонун сонун бактарды тигип коюш керек. Мындай эме, акация бар го, заказ кылып коелу, ошо акацияны эгип коюш керек. Линияга да тийбейт. Линияда тийбейт, необычно красивый болот, аябай кооз болот. Мына карасаң, мусор да, мына кара, эч мына. Мону мен билгенден бир 80-85 жылдан бери, андан да дальше курулган. Могу карасаң, мына могу кара, эч бир мындай вид жок да, балдар, вид жок да. Эң жанагындай главный көчөлөрдүн бири, макулбу? Ошо полностью ушуну бир подрядчик таап, эме, ооба, УКС аркылуу могулардын баарын алып туруп, могу көчөттөрдү алып, тегиз кылып, подпорный стенаны эмени кылыштын кереги жок, где-то 30 жетет, 30 жетет, э, Рысбек? Жетет. 30. И эметип туруп, армировать этип коюш керек, ооба, чтобы эме көчүп кетпегендей кылыпчы. Токой болуп кеткен да просто. Мына нары жак бети вообще токой. Я лоток жакшы, лотогу жакшы, эч кимге кереги жок да. Ушуну биз кылбасак, эч ким кылбайт мунучу, биз жасашыбыз керек. Ооба, жок, чо, зачем? Мунун кереги жок да булардынчы. Могу кара, мына, могу кара, ушу көчүп түшүп калыптыр, мына, көрдүңбү? Эртең уже дагы 1-2 жылда бияка көчөт, 1-2 жылда бияка көчүп түшөт, кайтып ордуна коюп коесуңар. Дагы көчөт, кайтып ордуна коюп коесуңар. Болбойт да, бул уят эми, мына шаардын центри болсо. Подпорка куюп чыгыпчы, гранит бар го, граниттен беребиз, вообще шикарный болуп калат. Мына кара, кара, могу бүт эски, могу кара, кулайын деп калыптыр. Могу скамейканы карасаң. Баягы жашоочулар коюп алып турган, алып калыш керек. Ооба, музейге коюп коебуз я, музей. Так, могуну дагы аласыңар, могуну алып башка жака коесуңар, нары жака, түшүндүңбү? Ооба, нары алды жагына коесуңар, аласыңар буну полностью. Кара, наркы каналдын бою эч каралбайт, кара, ошол бойдон жатат каналдын боючу. Ошону бирдеме кылыш керек, либо жолду расширение кылыш керек, либо набережный кылыш керек да. Эми укмуш кооз чыгат. Адамдар сейилдей турган. Адамдар сейил бак сыяктуу кылып койсо болот. Кара, мына жак бар да, кара, трубалар коркоюп коркоюп чыгып турат. Мына кара, мону эме, Мирлан Казбаевич, мына кара. Да, бери. Я. Бери тээп экен да. Карасаң, монун баардыгын, муну бир аз эмеге чейинчи, мынабу тротуардан чейин бир 5-7 көтөрүп коюш керек, 5-7 көтөрүп коюш керек. Мындай жанагы горшок сыяктуу болуп турат да, монтипчи вид дагы болот. Монун акыбалын кара, мына, Мирлан Казбаевич, карасаң, мына 1-2 жылда да кулайт, кулайт, а кайтып ордуна коюп коесуңар. Жок, болбойт мындай. Сонун кылып, тияктан баштап сонун кылып могу турбайбы, канча разницасы бар, 30бу? Ошо тротуардан где-то бир 5-7 көтөрүп коюш керек, 5-7 көтөрүп, мындай бийигирээк, коозураак көрүнөт мондайчы. Мына кара, могулардын баарын алабыз, булар дагы бир жака иштетебиз. Мына могулардын баарын аласыңар, Сомбек Калманович, могу арчалардычы, могуларды эле алышыбыз керек баардыгынчы, Сомбек Калманович. Алып туруп жаңы эмегебиз, акация эгебиз, макулбу? Бул эми болбой эле калды, эскирип калды я. Столбага эле тийип калды. Жок, старомодный да буларчы, мындай вид жок. Могулардын баарын, фасадтарын оңдойбуз буюрса. Могулардын баардыгын караш керек да. Мына бүт мына карап чыгыш керек, могунучу мыйзамдуулугун карап чыккыла бир сыйра. А тетиги жол чыгып кеткен, көрдүңбү? Неме, Азамат Каныбекович, көрдүңбү? Эми азыр тетиги домго теңей турган болсоң, могу чыгып кетишет. Ооба, могулардын баарын оңдош керекпиз. Кара, могу жеке менчикте булар, а я? Ооба, жеке менчик. Эскиге жетти булар. Булар кантип оңдосо болот эми я? 6 эле адам иштейт өзү. 50гө 50 кылып. Так, эме, сүйлөшкүлөчү, оңдоп коелу, макулбу я? Уят эми, шаардын центринде монтип турбасын. Кара, могулардын да кашаларына бир сыйра оңдоп коюш керек. Азыр бизде үч көчө бар да, Сомбек Калматович, үч көчө. Так, Курманжан Датка, автовокзалдан Сүйүнбаевага чейин. Так, Алымбек Датка, Наваиден Вахаповага чейин, Масалиева, ушул көчө и Разакованы карашыбыз керек да. Ушу үч көчө я. Ооба, булардын баарын көчүрүп, Сомбек Калматович, жанагы Кара Сууда көчүрдү, көрдүңбү? Азыр 400 алып атабыз биз чуларынчы. Я. Жогору жака жанагы тангиге алып атабыз. Ошол айтат, Ысык-Көлдөн эки бригада келди дейт. Көрсөтүп берди, түбүн ручной каздык дейт. Ошону сүйлөшпөйсүңөр дейт да. Осуну алып сүйлөшүп берейин. Сүйлөшкүлө да, ошону бир эмеге эгиш керек да бунучу жа. Чет көчөлөргө. Чет көчөлөргө, айыркы жаккачы. Могулар полный токой эме. Кара, тиги трубалардын баардыгын жердин астына катышыбыз керек, жердин астына. Отопление да, газ экөөнү тең. Эме билет, жанагы Фидель айткан былтырчы Фидельге. Мына могу жерде айтып атам да менчи, Азамат Каныбекович, Милан Казбаевич, мен могу жерде айтып атам, өткөндө айткан болчумун. Так, могу эме, ТЭЦтин трубалары, жылуулук туурабы? Так, мунун баардыгын тетиги жолдун ортосу менен алып кетиш керек, жолдун ортосу менен алып кетиш керек. Мына газ да, газды дагы либо мындагы жолдун ортосу менен алып кетиш керек, либо билбейм, карап көргүлө. Так, мореки ошондо бизге почти могу жактан канча жол расширение болот? Я мен ойлоп атам, биякта эки вариант айтып атам мен. Ким, Азамат Канович, эки вариант. Биринчи вариант: могу трубалардын баарын жолдун астына катып, могул жерди, могу жагын эки четин жасап атыкпы, перила кылып, эки четин перила кылып туруп, могу жерде набережный кылайлы. Бул биринчи варианты. Экинчи варианты: жолду расширение кылайлы. Кандай дейсиңер? Ошонун бир эки сунуш бергиле. Саидовдогудай деп атасың. Ооба. Вариант, экинчи вариант сквер кылып, набережный. Да, эки вариант бар. Кайсынысы эме болсо, муну жасаш керек. Бул жата берет, бул бардак болупчу. Скоростной трассада сразу эле расширение кылып койгон соң го. Ну, карап көргүлө, вариантын бергиле, көрөлү. Анан наркыларды да, бактарды көрдүңүзбү? Полный эки бетин до конца алабыз. Так, азыр суу каяка өтөт бул? Я кайсы зданиянын? Асия деген ушул жака бурулат резко. Могу здание. Толугу менен ушул каналдын үстүндө турат. Өтөлү тезирээк. Так, могу каналдын үстүндө турабы? Ща, муну алгыла анда. Так, алалы. Так, кантип көрсөк болот? Бул заброшенный экен, э? Я. Жабылган бул, снос болосуңар дегенден кийин жабылды. Могу эмне болгон здание экен? Бул Айдар клиникасы. Я. Айдар клиникасы, экинчи, үчүнчү этажы Айдар клиник, биринчи этажы банк, Оптима банк. Ай, мына менчик экен. Ну, менчик болсо мейли бул. Канал мунун ушунун алдында мындай өтөт, бул жака өтөт. Так. Могу эмен каналдын үстүндө турат экен да, полностью. Могул жерде мебель цехтер болчу, булар бузуп таштаган. А, мына, э? Могу кафе жанагы, могу кафе да жанагы. Жактан көргөн бирөө. Полный арыктын үстүндө болуп атабы ошондо каналдын? Так. Почти канал толуп, Толуп калган. Я канал толуптур. Бүгүн баштап полностью алыш керек эми мунучу. Я. Канал толуп тур. Сомбек Калманович, полностью мону кафени предписание бергиле, демонтаж кылып алынсын и тазалап коюш керек охрана зона. Макул? Я. 10 метр охрана зонасында тазалайбыз. Ооба. Все, давайте иштегиле, балдар, иштегиле. Уяты бул. Так, ошондо могу здание экен да полностью, э? Здание ушу полностью каналдын үстүндө турат. Могу полный каналдын үстүндө. Аркы зданиябыз ушул 10 метр сакталып турат охрана каналдын. Ошого курулган экен, ошого карап курулган экен. Могу да бар экен, э? Я. Жазда баштап алабыз. Ооба. Так, мунун ичине кантип кирсек болот? Салам алейкум. Я. Кафенин үстүнөн өткөн суучу. Ай. Бул 10 метрге кирет мына. Бул жака эметпейт, а? Сизде вход жокпу? Нар жака. Салам алейкум. Кандай, жакшыбы? Сиздики ушул эле да? Кандай, жакшыбы? Макул. Могу каналдын үстүндө турат, билесиз да? Каналдан бери эми мына кафе турат да каналдын үстүндө. Ооба. Ким канча алат, ошону керек. Өтүшөт бүгүн балдар келип өтүшөт. Не, майли. Ушул каналдын үстүндө экен да. Полный алабыз бүгүнчү. Макул, бүгүн полный алып тазалагыла. Почти уже эметип эле калыптыр. Даяр эле экен, э? Я. Бошоткон, даяр эле турат, бүгүн баштайбыз. А, бүгүн баштап алгыла, могуну демонтаж кылып алып эметкиле. Тиги эмеге баралы, Курманжан датка, Наваиге баралы.